Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, урматтуу менин мусулман бир туугандарым. Мен ошол бир маселе жөнүндө айтайын дедим да, баягы жалганчылык. Мисалы, азыркы күндө, мисалы, мына балам ооруп атат, тиги ооруп атат дегендер чыгып атат. Ошол мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, кээде келип мечиттерден сурангандар дагы бар да. Мисалы, бул жалганчылык эч качан бул жакшылыкка алып келбейт экен да. Бир мисал келтирейин. Төрт бала дейт. Ошо мугалимге айтыптыр: «Экзаменден кечигип калдык, жолдо машинебиз бузулуп калды, бүгүн жетише албай калдык окшойт», — деп туруп, мугалимден уруксат сураган экен. «Макул, анда эртең алам силерден», — дептир. Булар эми алдаган да, ушунчалык сүйүндү дейт да, баягы жерде ошо мугалимди алдадык деп. Анан эртеси күнү келген экен, төртөөсүн төрт бурчка отургузду дейт. Отургузуп туруп, төртөөсүнө төрт кагаз берип туруп, анан суроо берди дейт: «Жазгыла, кечээ саат канчада машиненин дөңгөлөгү жарылды, кайсы дөңгөлөгү жарылды? Эгер төртөөңдүн сөзүң бир болсо, экзаменден өтөсүңөр, эгер төртөөңдүкү төрт башка боло турган болсо, эки аласыңар», — деген экен. Текшерсе, төртөөнүкү төрт башка чыгып калды дейт да баягы жерде. Көрбөйсүздөр. Ошондуктан бул жерде эмне, бул жалганчылыктын эч кандай бир пайдасы жок, бул жалаң гана зыян тартырат. Ошондуктан биз жалгандан этият болушубуз керек. Чын болсоң, Кудай Таалам сөзсүз түрдө ийгиликти берет. Ошо бир мисал катары дагы айта турган болсом, ошо мечиттерде бирөө келген, баласынын сүрөтүн көрсөтүп алып, «Бүгүн түндө саат 11де мен кетемин, акча керек» деп, мечиттен, жамааттан биз акча жыйнап бергенбиз. Түндө кетем деген да. Бул эртеси күнү башка мечитке барыптыр. Ошентип бул адашып кетет окшойт, бир күн келип калыптыр биздин мечитке. «Жанакы тааныйсызбы, мурда да бир келдим эле», — деп. «Ооба, кечээ интернетте баягы биздин имамдардын группасында жүрдү эле, ошол дагы эле жүрөсүң», — десем, «Ошол мына балам уже жакшы болуп калды, ошону айтайын деп келдим эле», — деп атпайбы баягы жерде. Көрбөйсүздөр. Ошондуктан баягы эмне, жалгандан алыс бололу, туугандар. Эгер чынчыл боло турган болсок, сөзсүз түрдө Кудай Таалам бизге берекени берет. Эгер жалган айта турган болсок, жалгандын артынан дагы бир жалган келет да, жалган бири бирин сүйрөп кете берет экен. Ошондуктан, туугандар, бирөөнүн бир ыйынан, бирөөнүн бир кайгысынан эч качан пайдаланбайык, туугандар. Мен ошолорго кыскача бир эскертүү катары айтып коеюн дедим. Алла ыраазы болсун.